Assalamualaikum, Kırgız elim. Ben 1985 yılı doğdum. Ош облысынын Чоңлай районунун Чагайынан болом. Эрежеси жок. Беспредельно жашаганга даярмын. Азыр Малда, Москвадамын. Бүгүн время түнү күнү чалгыла. Номерумду калтырып кетем. Азыр өзүм 65 кылам чыгам. Силер менен бүгүн Малда түнү күнү чалсаңар барып мушташып эмеханына даярмын. Эрежеси жок, мушташканына даярмын. Түнү күнү чалгыла. Бүгүн Малда мушташабыз.